Чек ара боюнча ачылыш керек. Жакшыбы, жаманбы, биз жакын жайгашкан мамлекеттер менен карым катнаш болуш керек. Мына Россиядагылар, Россия мамлекети Казакстан менен бүт жерде чек араны ачып жиберишти. Ошол эле жерде жакын жайгашкан айылда карым катнаш жүргүзүп, алар өнүгүп кетти. Ошол айылдар нары жака, ал өзүнүн баягы мөмө жемишин апарат Россияга, Россиядан ал жактан бирдеке башка товар алып келет. Ушинтип карым катнаш кылып, ушундай экономика өсөт. Мен Жалал Абадка келгенде мен аябай өзүмдүн досторумду сагынам, өзүмдүн мектебимде окуган мугалимдеримди сагынам. Мен өзүм баягы чогуу футбол ойноп, орус, кыргыз, өзбек, бүт улуттундагы балдарды, кыздарды, ушулардын эстеп, ушулар боюнча сагынам. Спутникте, мына 9-мектепте баскетбол ойнойт элек. Мен Жалал Абад шаарынын курама командасынын сборныйда баскетбол ойнойт элем. Бул жерде Жалал Абад шаарынын футбол командасында, футбол курама командасында мен ойногонмун. Мына ошолордун баарын эске алып, ушу Жалал Абад шаарды мен аябай жакшы көрөм. Булар баягы сөз менен эмес, башка партияларга окшоп, булар өздөрүн иш менен көрсөтүшүп атат. Мына кино тасмада дагы бир 10 мүнөттүк, 15 мүнөттүк кино тасманы көрдүк. Ошол жерде дагы бир эле областты же болбосо бир эле шаарды карабастан, бүткүл республика боюнча иштешип келатышат. Ошо алдамчылардын да доору бүтө баштады. Мына жаңы, жаш, таза партиялар келип атат. Ошол партиялардын бири Өнүгүү партиясы. Бул жерде Өнүгүү партиясынын лидери Бакыт Төрөбаев Эргешович, анын жанында жүргөн жигиттер баардыгы эски муун эмес, жаңы муун.